азыр келинчегибиздин өлүгүн алып кетип атабыз, түйрү басып келген сопсонун эле. Балдар күтүп атат, апам жакшы эле улам чалып атышат. 5 балам калды. Я начала падать, снижаться. Вот. Мочи не стало, почки не стали работать. Мне очень жаль, конечно, что случилось. Там 5 детей. Я тоже женщина, я тоже мать, у меня тоже есть дети. Саламатсыздарбы урматтуу Репортер KG YouTube каналынын көрөрмандары, сиз кайрадан Эйлүүнү программасын көрүп жатасыз. Мен аты жөнүм Адилет Эркинбек уулу. Жубайым дарыгерлердин салакылыгынын айынан каза болду деп бизге атайын кайрылып калышты. Анда сиздер менен чогуу окуя менен кенен тааныштык. Ошол болуп атат, эми азыр келинчегибиздин өлүгүн алып кетип атабыз, түйрү басып келген сопсонун эле. Эми азыр моргто турат, алып кетебиз буюрса. Вскрытие болгондон кийин. Ошо балабыз болсо роддомдо, врачтардын көзөмөлүндө болот. Бала жакшы буюрса. Аялым Басир кызы Элнура 1991-жылы төрөлгөн. Мен өзүм Жылкыбаев Дөөлөтбек 1988-жылы туулгам, Костериде. 2 сентябрь күнү эртең менен 9-да аялым келинчегим толготуп роддомго келгенбиз. Ошону менен толготуп отуруп 1,5 суткадан кийин кесарево кылып алышты. 1,5 сутканын ичинде эмне деген уколдор сайылды. Көп уколдор сайылды, көп дарыларды ичти. 1,5 суткадан операция кылды. Кесарево кылып чыгарды баланы. Чыгаргандан кийин дагы операция 1-2 саатка созулду. 2 сааттан кийин анан нормальный болду деп келишти врачтар. Операция бүттү деп. Анан 8-де 8:30-9-га жакын ойгонду деп келишти. Силер болду кете бергиле деп. Биз кирелик десек киргизбей койду вообще. Реанимацияда, операционныйда вообще киргенге болбойт. Жанына телефонду берелик десек телефонду да бердиртпей койду. Жок болбойт деп. Кесарево болду. Кесарево болгондон кийин кайра түнкү саат 1-де 3-сентябрга караган түнү 1:15-те бизге чалды. Келинчеңер оор болуп атат. Реанимацияга түшүп калды, келе калгыла. Биз келсек анда да киргизбейт. Вообще эле киргизген жок биздин өлгөн жок. Кесарево болгондон кийин ошо комада жатканда дагы эле ойгоно электе эртеси күнү кайра дагы бир операция жасашты. Эртеси күнү түштө жасады ошону. Комада жаткан боюнча. Ошол бойдон маткасын алышты да эртеси күнү. Кан токтобойт деп эртеси күнү алышты да. Эмне үчүн ошол күнү алышпайт сразу эле? Ошо операция кылып атканда да ошондо кесип алыштыр да, врачтын айтымы боюнчачы. 1 литрдей өзү айтып алганда 1 литрдей кан кетип калды депчи. Азыр эчтеке деп элем алардан, азыр эчтеке сүйлөшө элекпиз. Кезиккен жок, келген жок. Мансурова Чолпон эже. Ошол билмейт этип алган. 5-ине караган түнү саат 2:30 чамасында. Балдар күтүп атат, апам жакшы эле улам чалып атышат. Ажантадан көчө Байөнтөдөн бери чалып атышат негизи. Апам жакшы эле деп. Ошо. Алар үйдө апасын күтүп атат. 5 балам калды. Могу кичинекей жаңы төрөлгөнү 5-инчиси болчу, ага чейин 4 балабыз бар болчу. Улусу 10-до. 4-үнчүсү болсо 4-тө болчу. Азыр бул 5-инчиси жаңы төрөлдү. Энеси жок калды. Сүт да эмген жок. Энесин да эмбей алды. Энесин да жыттаган жок. Бул жерде врачтардын эле шалакысы болуп калды. 1,5 сутка укол сайып кармап алышты эле. Болбойт да негизи. Биякта Илтиген Чолпон ата шаарында, бияк эми центрда. Биякта ошо эркин кесарево кылып алганга врач жок, караколдон чакырды. Аны 4 саат караколдон бери келгенче врач. Ошону менен ушу 5:30 келди врач. Болбосо түшкү саат 12-лерде эле ошо биздин макул болгонубуз 12-1-лерде. Ошондо караколдон чакыртып келгенчекте ошо 4-5 болду да 5:30-да. 6-да операцияга кирди. Күтүп атышат апасын. Лялечка келет деп дайынданып күтүп атышат алар үйдө. Алар билбейт да. Болбосо үйдө азыр боз үй тигилип уже аза күткөн табыз.
Ата-энелерчи? Ата-энелер эмне болмоду, чыркырап атышат алар, ыйлап атышат. Баягы күнү комага жаткандан бери ыйлап, көздөрүнөн жаш албай, тынбай эле ыйлап атышат ошондон бери. Биринчи эле сулуусу эмес да биякта. Биякта мындай сулуучулар көп болуптур да, элдердин айтымы боюнчачы. Көп болгон дейт мындай сулуучулар. 2-3 өлүптүр чолпонтадан. Былтыр да бирөөлөр өлгөн дейт. Бул Мансурова чолпон жумуштан кеткен дейт. Кайра келип алыптыр да, заведующий болуп. Мурун да заведующий болчу экен. Эгиз балдардын энесин өлтүргөндөн кийин жумуштан бошотулуптур. 1 жыл өткөндөн кийин кайра келип алыптыр заведующий болуп. Акыйкат жок. Чоңдор чечет деле. Камчыбек Кыдышаевич айтып атат, 10дон балалуу болула деп. Больницаларды карабаса кайдан 10 балалуу болот? 5-сине жеткендер өлүп калып атса, өлтүрүп атышса. Туура чыгарып беришсе жакшы. Туура чыгарбаса эми Аллах турат. Аллах өзү таразаласын. Органы работают, следствие началось. Как все решится потом, только чтобы у нас двояко не получилось, мы в оправдании себя, чтобы мындай айткандай болбой эле. Азыр как раз они на вскрытии, исследователи там, и все документы у нас заправлены. А скажите вообще, пожалуйста, вот она в каком состоянии поступила? Как вообще так произошло? Она лечащий врач Айтсамаклова, Чулпан Турсбековна. Я главный врач больницы, директор ЦОП. Конечно, очень сожалеем, очень. Прямо до глубины души нам тоже жалко ее. Дети остались, хорошо, но вот мы делали все, я так думаю, это мое личное мнение. Доктора постарались, приехали консультанты с города Бишкек, приехали консультанты с области, главный гинеколог в области Тиле Кадырбековна тоже с нами была здесь. Делали все, но вот не могли спасти. Она поступила в средне-тяжелом состоянии, с давлением 150 на 100, 140 на 100, с отеками. Вот, с жалобами, что отекает, головные боли. У нее это 5-я беременность. Дома 4 детей, 2 дочки, 2 мальчика. Вот. С 20 недель у нее стало повышаться артериальное давление, и она пила лекарства, которые снижают давление. Это допигит. Вот. Пришла с головными болями. Было 38-39 недель. Вот. Она поступила 2-го. 3-го у нее начались схватки. Родовая деятельность чуть была слабая. Мы начали ей капать, и она в 5 часов 30 минут, к сожалению, истории нет, историю изъяли как вещественное доказательство. Я вот могу ошибаться, да, заранее говорю, во временах, в числах нет, но во временах я могу ошибаться. Вот где-то в 5 часов 30 минут она не смогла родить, потому что ребеночек оказался чуть крупноватый. При поступлении было сделано УЗИ, предполагаемая масса была 3400. Женщина сама рожала до этого 4-х 3500, 2500, 3600. Вот. Мы измерили, около 4 килограммов было, но она была очень отечная. Отеки по передней брюшной стенке, лимонная корка называется. Вот. И она не смогла родить. До этого пришел муж, свекровь, я им всем все объяснила, и ей проводится специальная беседа в таких случаях, берется информированное согласие, что мы вот, тактика ведения родов была такова, что мы пускаем женщину на роды, потом, если она не родит, мы должны ее разрешить путем операции кесарево сечения с диагнозом клинический узкий таз. Клинический узкий таз выставляется, когда при полном открытии, при хорошей родовой деятельности головка плода не спускается в полость малого таза. Вот. И так и произошло, и мы взяли ее на операцию. Во время операции была кровопотеря, 500 литров, потому что есть маточные сосуды у нас. Операция это всегда тяжело, это всегда большой риск. Опять же говорят, что врача очень долго ждали. Нет, это недолго ждали. Был врач-анестезиолог-реаниматолог с Каракола, приехал парень. Он дал наркоз спинальный, а наркоз был спинальная анестезия. Я прооперировала, мне помогал хирург. Сразу же в операционном блоке были сделаны все мероприятия, которые мы обычно делаем и всегда делаем. Это у нас акушерство, это мы переливаем кровь, плазму, капаем. Это все мероприятия были сделаны. Женщина была переведена в реанимационный блок.
Состояние было, ну, соответствующей тяжести перенесенной операции. И в 12 часов ночи ей резко стало плохо. Я как раз была там. Она стала говорить, что ей не хватает кислорода, стала метаться, беспокойная. Чолпонде, можно я встану? Деп, так она сказала. Я говорю, нет, нельзя. Деп, мне плохо, Чолпонде, мне плохо. Деп, она вся побелела, холодный липкий пот покрылся, и давление начало падать, снижаться, падать, снижаться. Вот гемодинамика нестабильная стала. И врач, анестезиолог заинтубировал ее. Ну, в таких ситуациях мы так и поступаем. Потом мочи не стало, почки не стали работать. Мочи не было. Вот. Давление, гемодинамика нестабильная была. Анализы начали ухудшаться. На утро мы сделали УЗИ, и уже полиорганная недостаточность началась. Начала потихоньку отек головного мозга, дыхательная недостаточность, и почки не стали работать. Вот. На утро мы взяли ее на релапаротомию. Я удалила матку, экстирпация матки без придатков, так как из дренажа шла кровь. Уже начался ДВС-синдром, когда свертывающая система начинает нарушаться. И я была вынуждена чтобы спасти женщину, убрать матку. У нас так делается. Вот. Ну, иногда женщина, конечно, выживает, но в этот раз, конечно, женщина у нас А не почему вот выжила. так случилось? Скажите, Потому что резервные организмы женщины были исчерпаны, я думаю, 5-е роды, 34 года. Она страдала все время давлением, отеками. Вот. Потом, когда высокое давление, отеки, всегда страдает почка, как орган мишень, головной мозг, потом легкие. Мне очень жаль, конечно, что случилось. Там 5 детей. Я тоже женщина, я тоже мать, у меня тоже есть дети. Я искренне сочувствую им. Я 3 суток работаю здесь. Не выходила я домой и не спала. И я до сих пор продолжаю работать одна. Я уже 3 месяца одна работаю. Здесь врачей не хватает, как вот вы слышали, реаниматологов, гинекологов не хватает. Я уже 3 месяца работаю одна. Ну, если не я, то кто, я думаю, вот у меня каждый день операции, каждый день роды. Ну, с этой женщиной вот так. Я не смогла ее спасти. Я очень сожалею. Я вот на сегодняшний момент, если я устала, вот я на завтра операцию я не возьму. Потому что я рассчитываю на свои силы, я знаю свои ресурсы. Я эту женщину бы, если бы не смогла бы, вот как сейчас состояние было, я бы ее отправила, конечно. Но тоже вот отправлять в Бишкек с давлением женщин тяжело перенаправление. Вдруг с ней на дороге что-нибудь случится. об этой проблеме знает Министерство? Что у нас нету врачей, нехватка, Здравоохранения. конечно, знает. Они вот поэтому летом же бригада реаниматологов приезжала, бригада хирургов приезжала. Мне вот одного врача послали, хотя обещали 2. Потом студентка пришла, мне помогала. А вот мне не приходят врачи, которые вот владеют операциями. Сиздер менен мен Адлет Эркинбек уулу болдум. Биздин каналга катталганды унутпаңыздар. Жана кандайдыр бир көйгөйлөрүңүздөр болсо төмөндөгү WhatsApp номерлерге кайрылыңыздар.